жеке оюмда бул кружоктор айыл эл үчүн абдан керек. Себеби айылда абдан таланттуу окуучулар, таланттуу балдар, же болсо таланттуу энелер, аталар деген көп. Мына ошол таланттуу балдардын, таланттуу элдердин талантын ачыш үчүн бош убактыларында келип ошол бир ар бири шыгына жараша бир кружокторго катышканга эң жакшы шарттар түзүлүп, шарттар бар.